Мындагы электр зымдары бир ай мурда эле жаңактарга чырмалып турган жергиликтүүлөрдүн кайрылуусу жана Экотек инспекциянын эскертүүсү менен Базаркорон райондук электр тармактары ишканасы жаңактардан зымдарды чечип, жыгач мамчылар менен кайрадан тартышты. Мурда 0 фазала келген, бир эки эле зым, азыр 3 зым кылып 2 фаза 1 0 бердик уже. Булар эски сталлар биз айылдын наргы жогорку чыңы алды 10 киловаттык линиябыз бар эле, ошого 6-10 алмаштырдык. Алдыон алмаштырып. Ошондон чыкканын ушу жарактууларын алып келип убактылуу коюп атабыз да, муну дарактардан чыгарып кетиш үчүн жаңактардын арасынан. Анан калгандарын ушу айылдын ичиндеги мурдагы былтыркы капремонтто жүргүзгөндө чыккандары бар эле. Ошоларды алып келип ушу жалпысы 13-16 сталба койдук да бул жакка. Өздөрүнүн 3 сталбасы бар экен, ЖБ бетон сталлар элдин өзлөрүнүн. Адистер жыгач мамчылар эскирип калганын моюндап убактылуу коюлганын белгилешти. Келерки жылы планга кирип калса, бул жыгач мамчылардын ордуна бетондон коюлат. Ал эми жергиликтүүлөр болсо мурдагыдан коопсузураак болуп, электр жарыгынын кубаты да көбөйгөнүнө сүйүнүп турушат. Мурда бир зымды ортосунан бөлүп тартып өзүзап келгенбиз. Азыр кыйла жакшы болуп, элге дагы кечкурун телевизор дагы көрө албайт элек. Азыр баары жакшы болуп калды кыскасы. Жаңы сталбаны коюп берсе бизге андан жакшы болбойбу кайра. Буягы деле неме быйылдан кийин карайбыз деп атат. Ошон болуп калар быйылдан кийин. Элеттиктерди жогорку чыңалуудагы электр зымдары тартылган мамчаларда тынчсыздандырчу. Анткени алардын басымдуусу чирип кулап калуу коркунучунда эле. Бүгүнкү күндө аларда толук алмаштырылган. 6 апорону алмаштырдык, 6 неме жыгач сталлардын ордуна семен сталы койдук. Бирок мурдагы линиябыз айылды аралап кеткен болчу, аны жол башка жака чыгарып уже 6-10 коюп, мына өзүңөр көрүп турасыңар. Жана кооптуу деген жерлерди уже жок кылдык да, мындайча айтканда кооптуу болбой азыр уже нормалдуу неме режимде иштей турган болуп калды. Жалал Абад электро ишканасынан билдиришкендей, облуста 185 миңдей электр мамчы бар. Учурда алардын 9% алмаштыруу зарыл. Белгилей кетсек, быйыл облус аймагында эскилиги жеткен 3100 мамча алмаштыруу пландалган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 1000 данага көп. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Дуалдаев, Жалал Абад облусу.